Арбаңыздар, ардактуу телегөрүүчүлөр, эфирде Айкөл ааламы көрсөтүүсү. Бир нече күн мурун интернет айдыңында социалдык тармактарда кыргыздын пири тарыхы болгон Манас Баатырга карата оозго алгыс уят сөздөр жазылган. Беткап кийген фейктердин бул жосунсуз жоругуна айрым атуулдарыбыз кайра жооп жазышкан. Жыйынтыгында эки тараптуу талашка айланып, бүгүнкү күнү бул окуя көпчүлүктүн көңүл чордонунда болууда. Андемесе биз бүгүн тексиздер тегине асылдыбы деген теманын тегерегинде талкуубузду баштайбыз. Алгачкы жарыш сөздү философия илимдеринин кандидаты Гүлзат Алиевага берсек. Окуя эмнеден башталды эле? Ошо жылдын апрель айынын башында эки көңүл ренжиткен окуя болуп өттү. Биринчиси Ишенал Арабаев атындагы Светтик университет теологиялык коллежинде Мухаммед пайгамбардын туулган күнүнө арналган конкурс жарыялоо жарлыгы жарыяланды. Ал конкурстун талаптарынын бири катары, шарттарынын бири катары кыргыз тилиндеги байланыш сөздөрүнүн жакырдыгына байланыштуу. Ошол эссе жазууда араб сөздөрүн канчалык көбүрөөк пайдаланып жазса, ошончолук ал ийгиликке жетет деген шарт болду. Мен муну кыргыз тили үчүн, кыргыз маданияты үчүн өз өмүрүн арнап, өз өмүрүнөн ажыраган Айшенал Арабаевдин арбагына бут сүткөндүк катары кабыл алып, ага макала жаздым да. Өзүмдүн пикиримди билдирдим. Андан 7 апрель күнү маркумдарды эскерүү күнү болду. Дал ошол күнү ошо маркумдарды алкаштар, бандиттер, наркомандар деген деп атап, анан ошо Манас атабызга жана сиз айткандай такыр оозго алгыс уят сөздөр менен жазылган постор пайда болуп кетти, көпчүлүк кетти. Мен ошону көрүп туруп, демек сиз 7 апрель баатырларына арнаган атай бир макаланы жарыялагансыз, ошонун этегине? Жок, мен жарыялаган жокмун. Бул деген жанагы кыргыз фейсбугундагы акыркы маалыматтар жана элита бийлик рингинде деп аталган группаларда фейктер тарабынан ошо алкаштар, бандиттер, наркомандар деп атап, анан сенин Манасың дурдум деп жана Манасты уят сөздөр менен сөккөн постор чыгып кетти да. Демек көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн айтып койсоңуз, себеби баардык эле көрүүчүлөр интернет колдонуучу эмес деп айтсак болот. Демек алар өзүлөрү максаттуу түрдө кайсы бир аталышта, кайсы бир фейктер максаттуу түрдө Манас Баатырга шек келтирген сөздөрдү өзүлөрү жарыялады. Өзүлөрү жарыялады. Мен даже аттарын айта алам, ал фейктердин аттарын. Булар элита бийлик рингинде жана акыркы маалыматтар деп аталган группанын администраторлору жана өтө активдүү катышуучулары: Рахматулла Паязов, Сапар Убайдуллаев, Токсонбай Сексенбаев, Нуржан Карымшакова, Муслим Муслимбеков сыяктуу фейктер ошондой постторду алып чыгып чыкты. Мен буга абдан кыжырландым дагы, өзүмдүн демилгем менен журналисттерди чакырып, Алаттоо программасы аркылуу интервью бердим. Бул фейктерди тартипке салып, тизгиндеп койчу бизде бир мамлекеттик органдар барбы, бийлик өкүлдөрү барбы, муфтият каякта карап жатат деген мазмунда. Ошол интервью телевидениядан кеткенден кийин 13 апрель күнү акыркы маалыматтар тайпасына Муслим Муслимбеков деген фейк менин уруксаатымсыз менин сүрөтүмдү коюп алып, бул тарбиясызды тарбиялап койгула деп элди көкүтүүгө чакырды да. Натыйжада мени 4 күн тарбиялашты. Ошо жалпы тарбияга чакырган комментарийлердин жалпы саны 1024 ашты. Бул кыргыз фейсбук үчүн рекорд деп айтсам болот. Абдан чоң рекорд. Ошонун басымдуу көпчүлүк бөлүгү диний багыттагы адамдар тарабынан жазылды жана өтө адекваттуу эмес мазмуну менен, уят сыйты жок мазмуну менен, анан экстремисттик маанайдагы мазмуну менен айырмаланып турду. Негизинен бул комментарийлерди менин адресиме жазылган комментарийлерди төмөнкүдөй чоң төрт топко бөлсөм болот да. Биринчиси бул менин инсандыгыма асылган комментарийлер болду. Анда негизинен мени теңирчи деп аташты, Манас деп урган чакырган капыр деп аташты, билимдүү маңкурт деп аташты жана менин мээмдин функционалдык ишмердигине ар кандай диагноздор коюлду да. Мен муну кылмыш жаза кодексинин 122 статьясына 128 статьясына чейинки кылмыштуу жосун деп квалификация алам да. Бул квалификацияны сиз бердиңиз же атайын тиешелүү органдарга сиз кайрылдыңызбы? Жок, мен өзүм бердим. Анткени биздеги маалымат боюнча сиздин өмүрүңүзгө дагы коркунуч жаралган жагдайлар болгон. Экинчи топтогу комментарийлер бул менин өмүрүмө коркунуч түзүлгөн жагдайлар жаралды. Башкача айтканда мени жана кыргыз салттуу кыргыз маданиятын жактаган, ошого таламын талашкан адамдарды теңирчи деп атап,
Алиеваны өлтүрүп кетүү идеясы козголду. Андан сырткары теңирчилерди өлтүрүп аларга жаназа окутпай жана Кыргызстан аймагына булардын сөөгүн койбоо тууралуу идеяны көтөрүп чыгышты. Мен муну кылмыш жаза кодексинин 97-ci беренесинен 122-ci беренесине чейин юридикал квалификация бере турган кылмыштуу жосун деп жарыялайм жана ошондой эле бул кылмыш жаза кодексинин 299-ci беренесин одоно түрдө бузганда жана мындай деген комментарийлер болду да. Биз көппүз, силер азсыңар, аз калды шашпай тургула. Сиз жакында көргүлүктү көрөсүңөр деп. Мен бул комментарийлерди экстремисттик мүнөздөгү, кыргыз мамлекетинин бүтүндүгүнө шек келтирген, кыргыз коомчулугун теңирчи, теңирчи эмес, мусулман, мусулман эмес, түндүк, түштүк, нарын жеринде жашагандар жана жашабагандар деп бөлүп жаруу катары карайм. Жана бул дагы кылмыш жаза кодексинин 299-ci беренеси боюнча жоопкор тартылуучу өтө жоосунсуз жорук болуп саналат. Мындан сырткары мусулман жаштарыбыз деп аталган топ тарабынан Курманжан датка энебиз айтпаган менин бир тал чачым көрүнсө көрүнгөнчө жалпы кыргыз эли кырылып калганы жакшы деп элге чакырык ташташты. Муну дагы экстремисттик маанайдагы комментарий деп түшүнөмүн да. Анан акыркысы 4-чү топтогу комментарийлер бул биздин кыргыз элинин өтө сыймыгы болгон Манас эпосуна карата асылуулар. Аны мен сиздерден суранамын, аны жымсалдабай эле ошол скриндерди мен атайын тартып алдым, скриншот кылып ошону жалпы көрөрмандарга көрсөтүп койсоңуздар, көрсүн булардын кандай деңгээлде экен. Башкача айтканда мен мусулман деп өкүрүгүн койгулаган адамдар мага ушунчалык асылышты. Мен буларды умманын өкүлдөрү катары эмес, ыймандуу, адептүү умманын өкүлдөрү катары эмес, бир кылмыштуу топ тарабынан мага жазылган кылмыштуу жосун, менин өмүрүмө жана ден соолугума, менин улутума, менин кичимекенимге болгон кол салуу катары баалаймын. Ушул себептен кайсы бир тиешелүү органдарга кайрылдыңызбы? Азырынча кайрыла элекмин, анткени ооруп калдым, үйдө жаттым. Буйруса бүгүн сиздердин телекөрсөтүүгө келдим. Коомчулуктагы билсин дедим. Коомчулуктун пикирине таянып, коомчулуктун реакциясына таянып, мен керектүү органдарга кайрылам сөз түрдө, арыз түрүндө. Комментарийлердин жазуунун жүрүшүндө мен төмөнкүдөй нерселерди өзүм үчүн ачып алдым да. Биринчиси, мен жана атын атаган фейктер булар хизбутчулар тарабында экен. Ага мен сизге скриншотторду жибергем. Хизбутчулар деп кадимкидей жазылып турат. Биз хизбутчулар ошентип атап атат жана эл дагы аларды ошондой деп атап атат да. Андан сырткары акыркы маалыматтар жана элита бийлик рингинде деп аталган кыргыз фейсбугу бул хизбутчуларга таандык группалар экен. Күч түзүмдөрү жана муфтият каякты карап жатат. Анткени бул эки тайпада эки тайпа абдан чоң тайпа да. Элита бийлик рингинде тайпасында 90 000 жакын адам бар. Ал эми акыркы маалыматтар тайпасында 50 000 жакын адам бар да. Бул биринчиден. Экинчиден жанагы мен атын атаган фейктер бет кап келген адамдар, алар атайлап ошо хизбут тук маанайдагы даават менен элдин арасында жүрүшөт да. Коркутуп үркүтүүлөр аркылуу элге исламды таңуулоо максатын көздөп жүргөн адамдар. Андан сырткары дагы нерсе ушул хизбуттук маанайдагы фейктер бул элди атайлап түндүк түштүк теңирчи мусулман деп бөлүп жарууну көздөгөн адамдар да. Ошондой максатта алар атайын максаттуу түрдө ошо постторду жарыялап элдин ичине бүлүк салып жүрүшөт. Ошондуктан мен расмий бийлик өкүлдөрүн ушуга тиешелүү өкүлдөрдү чакырып кетет элем. Бул тайпалардын ишмердигине көз салып коюңуздар же болбосо таптакыр эле жаап салыңыздар. Анткени бул кыргыздын кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн бүтүндүгүнө кол салган тайпалар болуп саналышат. Бизде студияда филология илимдеринин доктору, профессор Сыртбай агай отурат. Сыртбай Мусаев агай келиңиз. Сыртбай агай, айтсаңыз, сиз мына коомдук ишмер катары кыргыздын уулу катары ушул окуяны кандай кабыл алдыңыз? Бул эмне деген көрүнүш? Муну эмне деп айтсак болот? Ушул сөздөрдү окуп алып төбө чачым тик турду. Фейсбукка ушундай социалдык сеттерге ушундай сөздү жазгандын өзү ал мусулманда эмес, ал теңирчи да эмес, ал мээси айнып калган деги эле адамдык сапаттан ажыраган муну айван да жасабайт. Бирок ошону жазгандын өзү ошол оозунан чыкса, ошол колу менен жазса, ошолорду эми баягы алсыз акыретчил дейт,
Akret uşulunda aytış kerek, ozu tüşüp kolu sınıp kalış kerek. Manas atanın arbağı vurup salış kerek uşanın. Muna Manas bizdin Çıngıs Aytmatov paygambarday bolgan kişi biz. Bizem albette anı Muhammed paygambarıbızga salıştıra albaybız, teŋey albaybız. Birok bugünkü turmuşubuzda Çıngıs Aytmatov paygambarday bolgan kişi, oşo kişinin Manas bul kırgız ruhunun tuu çokus dep tursa, anan gelip altına Manas'ka janagındai sözlerdi aytıp tursa, bul özü takır başka mesele. Siz Çuwak Ajı degen jönde söz kıldıñız ya azır. Oşonun jaktoochular ushundai söz jazıp atsa, alar hayvandan temen degen jıntıkka kelesiz da. Kechiresiz ağay, sözüñüz oğuzuñuzda. Körsötüü baştalarına bir saat kalganda Çuwak Ajı telefon çalıp bul körsötüügö kele albastığın bildirdi. Negizi al kişi bul körsötüünün katışuuçusu bolup makulduğun berip planda bar ele da. Bar ele. Tilekke karşı kele algan jok. Эми bir çeti ыйманы бар экен. Балким ушундан кийин оңолор. Кыргызда бир жакшы сөз бар, үмүтсүз шайтан деген. Биз ал кишини мен Çuwak Ajı'nı ушул балким дин маселесинде, дин ишинде билимдүү киши катары эсептешим мүмкүн. Арабтын Arap eline teşeylü döylettirdi, jakşı bilgen kişi katarı eseptep dürçümün. Anan eğer de oşo kişi uşunday işleri karalaşıp kalsa, men a kişini janagınday bir şu bir din koondun müçösü katarı eseptegenge men day takır akılma sıyvay turat da. Müslümançılık 7. yılımdın ayağında kalptangan payda bolgon din düşünüp. Alemi kırgızçılık bizde tengizçilik deyibi, başka deyibi al blok mesele. Kırgızçılık men kırgızçılık da aytayın. Gede gepçül göpçülük adamlar kırgızçılık tura emes aksentte kabul aldı düşpey. Kırgızçılık kırgızı saktap kelgen. Biz kırgızçılıktan kaytpaşıbız kerek. Anın jak şaktarını ulantışıbız kerek. Kırgızçılık menin tüşünügümde men okumuştuk atar aytışımday jawapkerçilikti moynuma alıp turup aytam. Bizdin atabaz kaçan jaralıp, kaçan tuulup atkanında janında turgan jok mu? Bilbeyin. Birok kırgızçılık degen maseleni köterip, kırgız mamleketin, kırgız döwletin kurganına bizim zamanga çeyinki 10-nçı yılımdan arkı mezgil. Oşondo al beri bolgondo musulmançılıktan 1400 yıl, 1500 yıl murda mamleket tüzgön, döwlet tüzgön el katarı bilem. Oşonduktan Müslümançılıkta uluğu koyuş, büyük koyuş, joru koyuş, kırgızçılıktan. Bu tap takır akılga sıyıp aytırgan joruk. Dinge katuu berilgen, mında aytkanda fanattar, emne üçün bizden uluttuk baalulukturdu jokko çıgarıp, tanıgılar gelbeyt. Eger Kur'an'da jazılsa, demek bilim jetpey atabı, je bizden oşol aymaktagı imamdar, je müftiyat naçar iştey atabı, sizin jeke oyuñuz kanday? Tuura suroğuñuz tuura. Anткени bardık bale sözden, bardık bale bilimdin жетсиздигинен төмөндүгүнөн да кыргыздын мусулманчылыктан улуу экенин билбей атышпайбы жанагылар. Маселенин барышында да балким Çuwak Ajı билер. Билмек сендике салар. Балким билбес, мен билбейм. Кудайакка ал киши эмне кылып аткан? Бирок ушул ушундай маселенин чыгышы жана теңирчиликтерди тигинтебиз, манасчыларды минтебиз деген сөздөрүн чыгып атышы бул ошол билимдин аздыгынан Müslümançılıktan kırgızçılıktan ulu ekenin bilbegenlikten bolup atkan nerse deb эсептейм да мен. Демек жетиштүү билим жок деп эле айтсак болобу? Жанагы теңирчи деп кыргызды мындай тике басынтып албай теңирчи деген сөз аркылуу басынтып жатышпайбы, кордопчу. Мен ушул сөздү айткан адам Курандын өзүнө каршы келип жаткандыгына далил бергим келет да. Куранда айтылган Аллах ар бир улутту, ар бир урууну жана ар бир тилди тең укуктуу кылып жаратты деп. Ошого Шейх Ас-Садинин берген тафсири бар да. Демек, бардык улутту, бардык тилди, бардык урууну тең кылып жаратса, демек ал Аллахтын каалаган нерсеси экен да. Демек, ар бир тилде Кудайды атайын атаган сөздөр бар. Араб тилинде аны Аллах дейт, кыргыз тилинде Теңир дейт. Демек, Теңирчи деп асылуу жана биздин бабалар бизге калтырып кеткен Теңир тоодо жашоого дагы тыюу салуу
Al turgay biz ölüp kalsak bizim sögüzdü koydurbay koyuğa dağı tıyı salu bul Kur'an'dın özüne karşı çıkıp olup sanalat da bul birinciden. İkinciden musulmançılıkta en alğaçkı konstitutsiya bolup bul 622 yılı kabul alınğan Medina kelişimi esepteled. Bul Medina kelişimi boyunca ar bir uluttun, ar bir uruunun özünün uluttuk kaada sartları blaga dep tabılat, jırgalçılık dep tabılat. Jana ar bir adam oşo uluttuk kaada saltı sıylogu билдеттүү, жооптуу да. Демек, ага каршы чыккандар, Мухаммед пайгамбардын сөзүнө каршы чыккандар. Демек, алар Мухаммед пайгамбардын сөзүндөгү катачылыкты издеген адамдар. Аны ката деп, Куранды ката деп ойлогон адамдар. Демек, булар деген мусулман динине каршы чыккан адамдар экен. Улуттук идентификацияга, улуттук өзүн-өзү таануучулукка ислам таптакыр каршы эмес, тыюу салбайт. Анан исламда бир неме арабтардын гана кызыкчылыгын көздөгөн шовинизм, национализм же болсо бир фашизм идеялары жок да. Ошо арабтардын гана кийимин кийиш керек, арабтар кылган ишти кылыш керек дегенчи. Ошондуктан мен аалымдардан, муфтияттан сурап кетет элем. СССР кулагандан бери 25 жыл өттү. Ошонун ичинде муфтияттын кылган иши кандай баага арзыйт? Жанагы мага эле жазылган посттон булардын адеп ыйман деңгээлин көрүүгө болот да. Демек муфтият тараптан эч кандай жумуш аткарылбаптыр да. Ыйманды адепти оңдоо жагынан. Азыркы күндө мектепте мечит көп. Бирок динибиз болгон менен дилибиз жок да. Анда мынчалык мечиттердин кереги эмне? Эмне үчүн биздин кыргыз каада салтын, кыргыз маданиятын өнүктүрбөш керекпиз, өстүрбөш керекпиз. Демек ушул жакка дагы көңүл буруп коюңуздар. Анан муфтияттагы жана хизбучуларга жана башкаларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп элдин арасына. Анан Теңирчи деп кыргызды кордогонду басынтууну токтотсун. Чоң рахмат силерге, маселе оңдон чечилет деп туралы. Бар болуңуздар. Кыргыз дүйнө таанымында Ополтодо эмгек кылган белгилүү кыргыз таануучу Абдымамбет Сариев агай бизде студияда отурат. Келиңиз агай. Бүгүнкү күнү тилекке каршы муфтияттын өкүлчүлүгүнөн дагы киши келген жок. Чубак ажы, белгилүү аалым ал киши дагы келүүдөн баш тартты. Биз ал тарапка дагы бир нече суроолорубуз бар эле. Ошон үчүн көп суроолорду бере албай атабыз. Интернет булактарындагы жазылмалар боюнчачы. Ашыкча динчилдер деген аталыштагы мына ушул биздин эле кыргыздын жарандары. Булар кандай маданияттагы адамдар? Биз кандай абалга келип тушуктук? Бул эмне деген окуя? Кандай көрүнүш? Сизде кандай сезимдер болду? Кыргыз Республиканын президенти Алмазбек Шаршенович Атамбаев дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы диний оор кырдаал боюнча 3 жолу кайрылуу жасаган. 14-15 жылдагы. Ошо 3 жолу кайрылуу жасаганда биздин коомдук уюмдар ушул жерде тургандардын дээрлик бардыгы жана ошо кыргыз интеллигенциясы ошондо колдоп кат жазып, ошонун негизинде бир топ иштер жүрдү. Бирок мурдагы эстирдин тушундагындай бизде пропаганда агитация иштери жүргөн жок. Ушу боюнча катуу иштер жүргөн жок. Кайрылуунун формасы элге жеткен жок. Кайрылууларды толук элге жеткирип, ошо турмуш жүзүнө ашыш керек болчу. Ошондо өтө катуу сөздөр айтылган. Бул жана интернет сайттар, Facebook-тарда ошо Атамбаевдин кайрылуулары жүрөт. Көчөгө илген баннерлердин эффектүүлүгү көбүрөөк болду. Баннер кийинчерээк дагы илинди, бирок ага да ар түрдүү сөздөр айтылды. Баннер боюнча да өзүбүздүн сунуштарыбызды дагы кийинчерээк киргизгенбиз. Эми негизги нерсе бизде ошол партиялар көп да бизде. Партиялар көп. Парламенттик, президенттик башкаруу болуп аралашып кеткендигине байланыштуу ошондой кандай бир кайрылуу болобу, указ болобу же бир токтом болобу ошо турмуш жүзүнө эсирдин тушундагыдай болуп ишке ашпайт. Кайра бири-бирин талайт. Ал гана турсун жана таза икрамдар эмен намазды 2 саатка узартуу жөнүндө идея көтөрүп, кайра депутаттык эмеден намазкана ачып Турсун Байбакыр уулу буга көптөгөн каттар жазылган. Биз көп эле чыктык, телекөрсөтүүлөрдөн чыктык. Мына Абдрахман Алымбаев болуп да бир топ жолу чыкканбыз. Радиолордон чыгып атканбыз. Негизги нерсе мындай да, Мухаммед ибн Абдул Бахаб деген бар, бахабизм негиздечүсү. Жана азыр айтып атпайбы, ислам дининдеги Мухаммед пайгамбардын сөзүнө каршыбы, тигилерге каршы иштер болуп атат, Куранга каршыбы деген сөз. Мен төрөлгөнгө чейин дейт, 500 жыл мурдагылар булар язычниктер деп жазат ал айткан. Мына меники гана Мухаммед ибн Абдул Бахаб. Мухаммед пайгамбардык туура эмес эт. Хадишанын күмбөзүн талкалап салган. Мухаммед пайгамбар ант берген даракты кескен. Ошол бахавизм, официалдуу бахавизм азыр Сауд Арабиясында негизги дин эме болуп эсептелет. Муфтияттан үмүт кылганбыз мына 2 жылдан бери. Ушулардын баарын тартипке салат го деп ойлогонбуз. Ошондо дин Кыргызстан дин закону дин боюнча мыйзамды
Kanisyon ayrım nesillerini, konsepsiyalarını özgörtüp durup, müftiyatı öt görüp verse, şunda bir tartık bir sanını kılatık o deyip, biz yakışı ümit kılgamız, bırak anday bolgan yok. Hayra, müftiyat, vardığın çoğu kultu alıp, Cana Nurciyet, Kadir Bey, Muras, İman Fondular, Mehmet Birgip, lekçe okup, hayra bunlar aktif deşip etti. Aktif deşip etti, anan, kovumduk uyumdar, min degen kovumduk uyumdardın biri, müftiyat degen. Yit bakkanı, kuş bakkanı, cabaşka, oşu siyaktörle hukuka, kovumduk birikmeler cönde mizan var, oşunun negizinde muhtiyatlı oşunda kovumduk uyumlardan biri. Biz oşunu özgörtüp, muhtiyatlı öt görüp bir tartık ve sarıp bir deki ola o deki ümit bine biz göp dövün kişilere kat yazıp yeki yolu kayrılgamız. Buradan cin tık çıkan yok. Muhtiyatlı gün öyle gün kovulmayıp, buna onda işte tartık ve antken aladın polonma içiyesi yok. Alemi canağı argümlerin başında turat degen bunda da bizde göp dövün kovumduk uyumdar, uyuşulu algan, Özbek Çotoğun'un Cemal Frontbek kızı degen siyaktörlerin beri var. Bun, Özbek Çotoğun'u, çuvak ağacılar görün öyle turbaya baka, çıkak alıp, sorak tabi çıkak atkanlar da bunlar. A görün be gönder öte göp hazır. Öte göp hazır, caşırın işte işte, dala çetir gödünün arkanday, hıkmaları menen akçılarda alıp durat. Font doğru, kovam doğru tüzü algan. Oşar ordu neyizinde gelip durat da, tiyaktan akçası var bolgandayın, törtten katın alınca bolot alaka dağı, etajı üç salınca bolot. Mine dese Muhammed Peygamber'e açışat, oşunları tört katını algan turbayı, oşunları bulat, bunu sünnet eken deyi verişet de anlar diye bakbayat. Biz anı canı Facebook'larına salıva et otağız. Muhammed Peygamber el insanın kuvveti, İslam'ı küştendiriş için katını algan baldardı kuvveti önünde, belin gibi. Anan giyin, cetim cesirge karlaşkan, hazır özlerine baktırık bu atbaya. Moldalar oşan tutat. Ama arganda nesilir göpte, ne gizgin erse biz Kırgız uluttuğu kağıdası altın, Kırgızçılığın özü cakşı tanıp bir almasak, anan giyin cana dini cana cana Facebook'ta her türlü caman cuman materyalları cazı atkanlardı. Biz de sögü atamaz. Bırak hazır kuşurda mı? 90 yıllardan giyin. Coğruk okucayında olu, mektepte olu, cana ilmi ateizmin orduna cana dinler girip et de boş kalıverdi de. Boş bu orduna girip etkenden giyin. Akçaların tiyaktan beri atkandan giyin. Kuşumda öte aktif deşip etti. Caşlar romantik ev olu. Birdeki girgisi gelip durat. Karasa cakşılık da işte geçiyor. Tıyla tartı var. Özünden alıp yatıp aldı. Bilim cakşı emez. Okucaylarda dile cakşı oku bayit. Mektepte dile cakşı oku bayit. Canağı o şu en cakşı neresi emniye kendiydi. Aa huşundan tavağız bize. Bakış bağlardın barış yakı. Girip yatıp aldı. Biz de geceliğinde namaz okuyamız. Bırak. Kuday birinci kendigin. Ana dindir ikinci Katar'da kendigin. Biz bildik de. A köpçülüğü Kuday ikinci Katar'da, anan din birinci Katar'da olup, İslam dinin birinci koy, anan Kuday eşlik olmaya alatpayı. Rahmat, biz de studiyada Kırgız Respublikası'nın prezidentinin aparatının sosyaldık meselelerde önüktürü bölümünün tarih cana madaniyat sektörünün başçısı Şahzadan Tümenbayev oturat geliniz. Orada meselemine tanıştık barız, bileyiz, malumatız bar. Ne uşunu, çeçünün yoldorun siz kanday görüp çatasız? Ошолле муфтиятка мисалы, биздин тарыхый баатырыбыз бул ага шек келтирбегиле деп ушундай полномочиялар сиздерде барбы? Иш жүргүзсө болобу? Элибизде деле тей илгертеден жараткан бир деп келет. Эч качан кыргыздарда кудайлар, жараткандар деп көпчүк түрдө айтпайт. Жараткан дегенден кийин эле демек бул жараткан бир. Ал эми ошол жаратуучуга баруу жолдору албетте ар бир адамдын, ар бир улуттун өзүнүн тиешелүү жолу, маданияты, тили, дили аркылуу барат деп ишенебиз. Эң негизгиси Кыргыз Республикасы бул светтик багыттагы мамлекет. Бул эмне дегенди билдирет? Бул Кыргыз мамлекетинде 100'дөн ашык улут жашаса, ошол 100'дөн ашык улуттун ар биринин өзүнүн дили, дини, маданияты, тили бар. Демек, бир дагы динди, бир дагы тилди бири-биринен өйдө, кем же төмөн карабайт мамлекет. Бардыгына диний укук, эркиндик мыйзамдын негизинде бирдей уруксат, бирдей мүмкүнчүлүк берилет. Ал мүмкүнчүлүктөр, ал эркиндиктер, диний эркиндиктер бардыгы тең ошол мыйзамда так жазылган. Эгерде башка бирөөнүн башка ишенимдин маданиятына, ишенимине ошол эле баалуулуктарына шек келтирбей, башка жарандын кызыкчылыктарына мыйзамды бузбай, өзүнүн дилин, динин, тилин сактаса, анда бул эркиндик деп ишенилет. Бирок жогоруда айтылган нерсе бул албетте өтө өкүнүчтүү. Себеби менин оюмча мындай да, элибиз байыртадан бери эле кандай гана дин болбосун,
özgöçü İslam dininен өтө мындай айкалышта жашап келишкен. Ата-бабаларыбыз деле көбүбүздүн баары мусулман болуп деп өзлөрүн эсептеп намаз окуп келишкен да мисалы. Бирок кандайдыр бир эле ушул 21-чи кылымдын башында же болсо 20-чи кылымдын аягында эле ислам дини менен улуттук баалуулуктар бири-бирине атайын бир күчтөр тарабынан бири-бирине карама-каршы күч аракеттер аркылуу жасалып жаткандай туюлат да. Демек, минтип айтат элем, ушул жараткан бир деп ишенип башынан чын деле коркуп ошого таазим этип ишенгендер бар, бирок ошол эле учурда кайсы гана дин болбосун, өзгөчө өкүнүчтүүсү ошол ислам динин жамынып алып, курал катары пайдаланып, анан туура эмес жолу, туура эмес нерселер жасап аткандар да бар деп ойлойм да. Жараткан бар деп ишенип турган адам болсо, ошого ишенсе, эч качан аны жазбайт эле. Бирок муну албетте тиешелүү органдар бар, күч органдары. Менин оюмча мыйзамдын чегинде алар өзүнүн ишин аткарыш керек. Аткарат болуш керек. Бирок дагы бир жолу жана жазып аткандар. Мен ойлобойм ошол түз ислам дининдеби же башка бир маданияттуу инсандын өкүлдөрү деп ойлобойм. Ал демек атайын жазалып аткандан кийин ал жөн эле жазып дин болуп калбастан максаты бар да андан аркы. Биз жалпы коомчулук ошол провокациясына алдырбашыбыз керек. Сабырдуулук менен, тунук акылыбыз менен ойлонуп туруп, дагы бир жолу айткандай, тиешелүү органдар аркылуу бул маселени чечиш керек. Кезектеги жарыш сөздү философия илимдеринин доктору, профессор Клара Ажибековага беребиз. Эже келиңиз. Жана ошондой эле тарых илимдеринин кандидаты Баяз Туралага айтышат алабыз. Ага келиңиз. Клара эже, мына ыйман, маданият жана адеп жылында ушундай окуя болуп отурат. Ушундай көрүнүш болду. Бул абдан начар көрүнүш болуп турат. Мен ушу кыргыз элиме кайрылгым келет да. Бүгүн ушу геосаясатта бир топ улуу державалар өзгөчө ушу чыгыш мамлекеттеринин ичинде бири ошол элди бири-бирине карама-каршылык кылып, анан кийин хаос жасап, бири-бири менен согуштуруп, анан алардын байлыгын тартып алып, алардын элин өлтүрүп, бомбалап, жок кылып, анан өздөрү өнүп өскүлөрү келип жатат. Мына ошонун ичинде мына бүгүнкү бул көрүнүш бул деген абдан начар көрүнүш. Бул Кыргызстан мамлекетине, кыргыз элине, кыргызстандыктарга ушул элдин коопсуздугуна ушундай бир кандайдыр бир күч менен, жаман сөздөрү менен ушундай кол салып атат да. Бул кол салуу деп айтсак болот. Бул кол салуунун нерсесинде мына администрация президенттин кишилери да айтып кетти. Буга биз кылдаттык менен мамиле кылышыбыз керек дейт. Туура, кылдаттык менен мамиле кылышыбыз керек. Бирок ошого керектүү жооп менен, керектүү кандайдыр бир механизм менен алардын куругун басыш керек. Оосун жабыш керек. Закондун ичине киргизиш керек. Жок эже, мына оозун жабыш керек дегенде эле анда эле кайра кыргыз менен кыргыз урушуп эле агрессия кайра агрессияны чакырып жок, агрессия эмес. Аны кандай жол менен? Мына анын жолу түрлүү жолдору бар да. Мына бүгүнкү биздин чыгып жатканыбыз коомдук өзүнүн коомдук таасирин тийгизип жатабыз. Мына бүгүнкү. Мына бул дагы ошол элибизге, ошол эле элдерге тийгизип жаткан таасирибиз. Бул бир жол. Мына формасы, мына агитация, пропаганда. Экинчиден сөзсүз жанакыл биздин жанакыл ГКНБ правоохранительный иштеген кызматкерлерибиз, акимияттар баякыл ошо закондун ченемдүүлүгүндө аларга кандайдыр бир жоопко тартылыш керек алар. Эмне дегенде булар манасты сөгүп атса, айтпаган оскорбление, буга деген мына Гүлзат жапжакшынакай мыйзамдарды айтып кетти. Ошол фамилиялар да бар. Ошол адамдар деген жоопко тартылыш керек мыйзамдын негизинде. Светтик окуу жайларга теологиялык факультеттерди ачтык. Ошол теологиялык факультеттерге Саудовская Арабия, Арабский Эмираты, тияк бияктан бүт келди. Баякыл өзүнүн саясатын өткөрө баштады. Анын артында кимдер турат? Игирдин артында Америка турат айланайындар. Мына мурекил көрүнүш
Bizdin Kırgızstan'da hazır kaşağılılar gelip atat. Bu görünüp durgan nerse. Uşunu biz toktatışımız gerek. Bayas ağa aytsaңыз, bugünkü günü koomçulukta İslam dinine katu berilip, oşo ишеними күч алып аткандардын арасында дээрлик жаштар көп болуп атат да. Ошону кандай деп айтат элеңиз? Улуттук идеология болсо, анда ал мамлекеттик деңгээлдеги саясатка айланса, анда дал ушу дин дагы өзүнүн ишин кылмак, башкалары да өзүнүн ишин кылат эле, илим башка өзүнүн жолу менен өнөгөт эле. Бардыгыбыз эч кандай бири-бирибиз менен мында карама-каршылыкка бармаган эмес. Экинчи маселе бүгүн дүйнөлүк согуш жүрүп атат. Бул идеологиялык согуш. Ошол идеологиялык согуштун бүгүн чордорунда Кыргызстан туруп атат. Кыргызстан бүгүн дүйнөлүк согуштун, маалыматтар согуштунун майданына айланып калды. Эң бир парадоксалдуу көрүнүш да, кыргыз мамлекети жок кезде мына ушундай дин өкүлдөрү келип алып, Манаска шек келтирген бир сөз айта алат беле? Кыргыздар чогулуп келип ошо жерде өлтүрүп салбак. Мамлекети жок кезде бир эле уруудун аксакалдары чогулуп кимдин баласы бул деп андай сөздү айтуу оюна да келмеген эмес. Эле Ибн Синанын айтканы бар. Бир адам ооругандай эле эл да ооруйт дейт да. Демек бир адамды дарылап айыптыргандай эле элди да дарылап айыптырыш керек дейт. Демек ушул сыяктуу эле бир адам бузулгандай эле эл да бузулат экен. Мына биз бүгүн көрүп атабыз. Демек бир адамды тарбиялаганда биз элди да кайра тарбиялашыбыз керек. Элди тарбиялоонун жолу бул улуттук идеология. Атенин акылы менен балдар тарбияланса, улуттук идеология менен улут тарбияланат. Демек муну алып келмейинче бул системаны биз бир жактуу бир багытка бура албайбыз. Бир дагы жаныбыздагы мамлекеттерде мамлекеттик аянтты орозо курманайттарда эч качан бербейт. Ошон биринчи мына кадам биздин мамлекеттик аянтты мусулмандарга бербешибиз керек. Алардын өздөрүнүн мечеттери бар. Жайлары бар, мына ошо жактан өткөрсүн. Аянтты болсо, биздин бүт диний уюмдар баары бирдей болуш керек. Бир диний уюмга, бизде мамлекет теократикалык мамлекет эмес, биздики светтик мамлекет. Ошон үчүн ошо светтик мамлекетти биз ишке ашырышыбыз керек. Анан депутаттык корпуста жанакы намазкана, тигинде анан ишти токтотуп коелу деген бунун баары жомоктор. Иштегилери келбесе кете берсин тиги намазканаларга. Манасты кандай кадырлайбыз? Ал Кыргызстан биздин өзүбүздүн ишибиз. Ал биздин улуттук дух ал өзүн. Ал Манаска тил тийгизүү, ал Кыргызстан өзүнө тил тийгизүү деген сөз. Чоң рахмат силерге. Бизде студияда филология илимдеринин доктору, Манас таануучу Жылдыз Орозобекова эже отурат. Эже келиңиз. Ошондой эле акын, журналист, саясат таануучу Жыргалбек Касабулутов айтып чакырабыз. Ыйман жана маданият жылында ушундай окуя болуп жатышы, Манас таануучу катары сиз кандай кабылдадыңыз? Кыргызда бир мындай сөз бар да. Оозуңан сөз чыгып кеткиче сөз сенин кулуң, оозуңан чыгып кетсе сен сөзүңдүн кулусуң деген. Мына ошол социалдык тармактарда жанагындай ашкере бир адамды жан дүйнөсүн кейиткен, дегиле иренжиткен, акылга сыйбаган нерсе Манас таануучу катарында эле эмес. Кадимки кыргыздын, ар бир кыргыздын жүрөгүн оорутуучу нерсе да маселе. Бул бир түркөйлүк, бул бир барып турган түркөйлүк деп кабыл алдым. Анан эми Манас дегендин өзү мына азыркы ошону социалдык тармакка жазып жаткан адам деле бир 30-40'тын ичинде болсо керек. Мен Манас дүйнөсүнө 30 жылга чамалап калды. Ошол Манасты баштан аяк мындай фундаменталдуу түрдө изилдеп жүргөн кишимин. Эгерде ошол дин өкүлдөрү Манасты окуган болсо, анда башкача мындай көз карашта болот эле. Мына мен атын атабай койсом деле болот эле, Чубакка же мырза деле башкача ойдо болот эле. Себеп дегенде мен Манастын бир 12 варианты менен таанышып чыктым. Бир вариантын үчүлтигин толук жазганмын. Ошондон улам акын бар деп ойлойм. Манаста ислам дининин сүртүмдөрү бар. Кайсыл сүртүмдөрү бар, ошону айтышпайт да. Манаста ислам деле бар деп кыйкыра беришет. Ал жанагы дарат алган жердеги сүрөттөмө.
Kolu suğa sal değil mi? Kolu aratın al değil mi? Butu suğa sal değil mi? Butu aratın al değil mi? Kıvılanı karaptır, beş reket namazdı, mıkta okup kalıptır. Buna bu nerse epos degenden özü, özünün tarihi bası ötkün yolunda emne olsa, jakşını, jamandı, tarih izinin bağırdığını öz boyuna sinirip, jaygarıp alıp jürgün çıkarma. Bu tarihi nerse. Bu İslam маданиятты Манас эпосуна ушу биздин улуу манасчыл Сагынбай Орозбаковтан тартып, Мамбет Чокморовко чейин бир кездерде абдан катуу пропаганда дагы болгон да, пропаганда катарында дагы болгон. Анткени бул дагы тарыхый сүртүм. Бул дагы ошол мезгилдеги бир доордун таасири деп билем менчи. Ал эми мына ураки ислам маданияты жөнүндө dünyalık dindir cönünde söz bulgun gezdi. Manastın içinde geminde bir 10 dindin başı var. Demek bu göz karıştan alganda demek manas oşol bütün de adamzat oylap tapkan dindin bardığına işengen adamdardı. Başın koşturup durgan en çok uyutkulu ideologiya oşu silerden ırkınar getpesin degen pozitivdü nerseni singirip durgan ıyık çıkarmadı. Demek sizin aytuğunuz boyunca manastı okuşkan emes. Okuşkan emes. Antkene mına men elementardık bir jönökoy bir misal keltirip köreyin. Misalı umraga bargandar, Medinanı körgöndör, Mekkege bargandar aytalık. Janagı asmanda asılıp turgan taşka sığınıp zamzamdın suusunan içip келип атпайбы? Ыйык. Bir misal. Bizdin babalarımız uluğu toğlarına sığınğan biz. Uluğu toğlarına sığınğan biz. Akmöngüden ağıp düşkün suğa sığınğan biz. Emne ayırmamız var. Mına Hristiyan dinindeki en element. Biz aksarbaşıl dep maldı kıvılanı karap durup, aksarbaşıl dep durup, işimiz jakşı olsun dep kurmandık açalağız. Bu kançıgaru özü Hristiyanlılarga tağındık element. Ошондуктан диндердин бүт бардыгын тең синкретизме манаста эгерде таанып билген. А эгерде манаска ошондой мамиле кылган болсо, бул сөзсүз түрдө мыйзам түрүндө жооп берүүгө милдеттүү болушу мүмкүн. Анткени Лев Толстойдун бир эң мыкты айткан фразасы бар. У Бога нету религии деген. Биз асманда бир абсолюттук дух, Кудай жараткан бар экен деген бир дагы bir dağı can mınday çetke kagalbaydı. Manas epasında kırgızdın kaada saltı, ürp adatı bağırı saktalgan dep aytabız. Anan emne üçün bugünkü günü oşol İslam dinin tutungandar köpçülük değerlik köpçülük uçurda oşol bizdin kırgızdın ürp adatın salt sanasının bağırdığın şirik dep gelişet. Eğer uşunun bağırın jokko çıkara turgan bolsa, siz emne dep aytatılıyınız? Epasta uşunun bağır jazılgan da, demek bu bizdin tarıhıızda. Din başka mesele. Din bul çoğun ilim. Özünçü. Bunu eğer de mınday düşüngön kişi olsa, anda hiç kimge tanılabaydı. Janagı men çümbüttülgün joluktardı gülüş kiygen bizdin kırgızdın jigitterin gönüp kiygen bizdin oğuldarıbızdı aytatılım. Birinci irette biz kırgızmız da kanında kırgız oynup tursa, dilinde kırgız tursa ошол кыргыздын тукумун өсүп жатса, анан биз сырткы келбетти кийгенден ошол араб болуп кетеби. Кыргыз болуп турсаңар, ошол жоолукту эмне үчүн салынгандыгы жөнүндө айтып кетишти. Мен ошого кошулам. Экинчи бир жагы кошумча, булар бидуиндер салынган ошо. Арабтар көзүмө кум кирип кетпесин, кулагыма кум кирип кетпесин деп. Ал эми кыргыздын кыздары керек болсо bir kolunda kılıç, bir kolunda nayza, kalkanın kolunu alıp, erkekten gememez, çapsa çap, düşmandan çekin korkup durun. Rahmat edin. Rahmat sizge. Aytsanız, jogoruda söz boldu. Ar bir adam Kudayga özü jüreginen işeniş kerek depçi. İşenim degen nerse özü boluş kerek depçi. Birok, İslam dininde tileke karşı akırkı jıldarda tañolo, jana korkutuu degen nerse köp bolup kelet da. Kaysı gana sistema olbasın. Bir öz başında kişinekey bir ideyadan gelip çıkartta, andan giyin özünün tegeregine, oşo özünü layıktaştırıp, jürüp oturgan layık hareket kılat.
Din dağı oşundayı sistema, ideologiyalar dağı oşundayı sistema, bar tengel oşundayı. Anan dinlerden köpçülügü, ayrıca bu dünyalık dinler, bu globaldaşkanga jakın fundamentalistik ideyası an tüyünde var. Başka çaytkanda bular aytat bay, bunda çaytkanda ökülü jaman bolışı mümkün, öz jaman emes bide. Birok karamağaşlık çınçınına gelgende bar. Себеби ал мындай деп айтат да. Биздин өзүн мен өздөрүн сөз менен айтайын. Биз уруксат берген нерсе өнүгө берсин салсаналар. Анан бизде тыюу салынган нерселер тыюу салыныш керек деп. Башкача айтканда алар уруксат берүүчүнүн позициясына өтүп алат. Негизи биз ошого баш ийип бере турган болсок, анда биз өзүбүздүн өзөгүбүздү алдыроо ийген болобуз. Себеп дегенде уруксат берүүчү биз болушубуз керек. Анан дагы бир экинчи нерсе. Берди эки чоң көз караштардын кагылышы бышып жетилип келатат. Башкача айтканда бул улуттук көз караш, экинчиси диний көз караш. Диний көз караш идеологиялык жана башка көз караштардын баары тең улутка болгон сыноо. Себеп дегенде алардын баары тең тыштан башкарылат. Дин кайсы жерде чыккан болсо ошол жактан башкарылат. Идеологиясы каяктан чыккан болсо ошол жактан башкарылат. Мыйзам каяктан чыккан болсо ошол жактан башкарылат. Ким норма чыгарган болсо ошолор башкарат. Биз өзүбүздүн мындай мамлекеттин кызыкчылыгын коргой турган нерселер бул өзүбүздүн гана баалуулуктарыбыз. Ошондуктан биз мындайча айтканда алардан уруксат сурап, анан ушул болобу же болбойбу дегенибиз туура эмес. Биз биздики биздин өзүбүздүн улуттук кызыкчылыкка эмне туура келсе, ошонусун алышыбыз керек, биз тандашыбыз керек аны. Туура келбей тургандардын баарын четке кагышыбыз керек. Мамлекет берди. Мамлекеттин өтө чоң ролу бар. Мисалы, биз Кытайда болуп келгенбиз. Илгери өлүм жазасы 63 берене боюнча кирген экен. Азыр бир 40га жакыны калыптыр. Ошонун ичинде идеологиялык жактан туура келбеген нерселерге атөө эле салат. Мисалы, могу Гүлзат айымынын тегерегиндеги болгон нерселер боюнча эгерде Кытайдыкындай тартып койгон болсо, ит аткандай эле атып салмак жана ошого татыктуу болмок деп ойлойм. Биз бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Бул системалар системалыгын кыла берет. Геосаясий борборлор, айрыкча могу геосаясат кийинки убакта күчөгөн сайын, булардын так ошондой нерселерин колдоно баштады. Динди ким колдонот, адам укугун ким колдонот жана башка көптөгөн жана ага айткандай вирустардын баары тең кирип атат. Азыр биз лабораториябыз чынчынына келгенде. Эми ошонун нерсенин баарына тең туруштук бере турган нерсе бул биздин өзүбүздүн улуттук кызыкчылыгыбыз, улуттук тилибиз, каада салтыбыз, мамлекетибиз, жерибиз деген түшүнүктөрдү башкага карама-каршы койбой туруп эле ошо өзүбүздүн ичибизден уюта берсек, акырында отуруп анан деген баары тең тарайт. Бирок жалпы жөнүндө мамлекет өзүнүн ролун аткарыш керек. Бир мисалы кайсы бир талаш тартыш болгондо барып туруп ошол бир оперативник менен жолугуп сүйлөшсөм ал айтат, мен деле диндин ичиндемин дейт. Демек ал бейтарап позицияда боло албайт. Булар ошондой деңгээлге чейин кирип кетти. Мамлекеттик органдарга кирип кетти. Анан деген ал жерде мисалы тарыхта дайыма ошондой боло келген. Дин кайсы бир дин чыккан болсо, ошо жак кайсырдан чыккан болсо, ошолордун сөзүн сүйлөйт, анткени ошолордон акча алат, ошолордун бийлигин, ошолордун байлыгын жана башкалардын баарын пайдаланат да. Бир эле мисал, Европада мисалы биз Кудайга эч кандай чиркөөсү жок, жөнүндө түз эле сыйынабыз деген каяшасы үчүн протестанттар аябай чоң дин ортосунда согуш болуп, ал негизги эмелерине деле каршы чыккан эмес. Негизги идеологиясына деле каршы чыккан эмес, болгону чиркөөнүн ролун кичине эле четтеткиси келгенден ал жерде аябай чоң чатак чыккан. Эми бизде көз караштардын өтө чоң кагылышы пайда боло баштады. Бирок бир эле нерсени айтып коеюн. Эгерде биз мамлекет катары, улут катары сакталып калгыбыз келсе, анда биздин бир гана нерсебиз бар. Биз алардан уруксат суроочу же болбосо ошолор кандай карайт экен деген нерсеге карабай эле өзүбүздүн улуттук кызыкчылыгыбызга эмне туура келсе ошону жасай беришибиз керек. Негизи психологияда эмнени айта берсе, кечке эле айта берсе, адам ошого ишенип калат деген нерсе бар эмеспи? Бир, анан массанын психологиясын өтүп кеткен жокпу бул нерсе? Массанын психологиясын өттү. Себеп дегенде башка альтернативаны түшүндүрө турган нерсе жок болуп атат. Мисалы, кыргыздыкында эле мындай жалпы жөнүндө айтып коебуз. Улууну урматта, кичүүнү сыйла депчи. Эмне үчүн? Мисалы, ал кыргыздын бардык нерселери турмуштук зарылчылыктан, турмуштук миңдеген практикадан келип чыккан. Мисалы, улууну эмне үчүн сыйлаш керек? Анткени урмат сыйга жаш күчү толуп турган адам муктаж эмес. Аны улуу мындайча айтканда ал күчүнөн тайып калган адам муктаж. Бул жөнөкөй жагы. Анан экинчиден ал сенден балким билимдүү же күчтүү болбошу мүмкүн, бирок сен анын басып өткөн жолун сыйлашың керек. Анткени ал жолун өзү сыйга татыктуу.
Üçüncüden, eğer de tarbiye alık manisi, sen ulularga azı sıyı görsatsan, giyin özün sıyı görsün. Ekinciden, dağı ürmanisi misalı, eğer sen uluğunu sıyla vatkan bolsan, anda senin sıyla vatkanını görüp, dağı başkalar sıyla aytanı. Anan, dağı ürmanisi, uluğunu sıyla aptırsan, ulu özünün ululuk yolunu sezip, oşoğa jaraşa jorup gerçiligin ala baştaydı. Oşol nersenin barıttan, bu durmuştuk zarılçılıktan gelip çıkan, praktikadan gelip çıkan nesler. Yemi, ошонун барында ошондой түшүндүргөн адам жок болуп па? Жөн эле улуну сыйла, анан же болсо жөн эле кичүүгө зат деп коёт. Аны эч ким түшүнбөйт да. А эгерде биз ушунун бары тең турмуштун өзүнөн кайнап чыккан нерселер экенин түшүндүргөнгө жетишсек, анда биз утушта болобуз. Себеп дегенде дин деген ачык айтып коёюн. Дин бул чектелүү эле түшүнүк. Президент Атамбаевдин бир сөзү жагат да. Азыр диндин диндерди Кудайдан өйдө коюп алышты деди. Анан dinlerden bari çok pop kalsa da Kuday kala veret de dedi. Çınçınına gelgen de şundaydı. Anan, anan emnesini talaştıracak değil mi? Rahmat sizlerge. Gezekteki jarış sözgü Manas Ordo Koomunun töregası Anarbek Usupbaev, jana Koomduk işmer Çolpon Kulov Abdıkerim agay geldi. Hoş gelipsizler. Mına uşunday köpçülüktü kapa kılgan okuya oldu. İlgeri Kırgızda aksakaldar sotu degen bolçu ele. Буга чейин мыйзам, тартип, идеология деп айтып атабыз да, бирок кыргызда илгертен биздин каныбызга сиңген аксакалдар соту деген болгон да. Улуулар эмне деп айтат, аксакалдар эмне деп айтат деген нерсе бар да. Ушул нерсени жандандырсак кандай болот? Мен буга мындай карайм да. Азыр аксакал дегендерди карап турсак, аксакалга окшобойт да. Баары дежурный. Неге ошондой болду? Мен мына көп аксакалдар менен сүйлөшөм, өзүнүн тегин санжырасын билбеген aksakallar var da. Bir yerge menin göz karasım emes, köp eldin göz karası var. Biz janay ululuk, uluttuk ideoloji dep atabız ka. Bul usul jerge uluttuk ideologiyanın en başında uruçuluk turuş kerek. Uruçuluk sistemaga gelmeyince biz hiç kaçan olmaybız. Emi akırkı vakta janagıda işler bolup atat da. Ana menen men Orusya mayak kaltas kırayı dep jürüyorsun, jürüyoresin de. Men aksakalmın, buyurgan jaşka geldim. Ну, көбүрөк нерсени окудум. Анан кийин атайын максат ажыга бардым. Бир калпагым көтөрүп алып, жана Абрамзондун Кыргызстан тарыхы деген мамдагы китеби бар. Жаңына колтума салып, анан барсам, кабыл алды. Баягы убактысын айтты, баланчада келип бардым. Анын экөөбүз абдан жакшы отуруп сүйлөштүк. Абдан кабыл алды, жакшы кит экен. Мен ага санжырасын айтып бердим, түйү кайдактар экен, экөөбүз тууган чыктык. Анан кийин калпагым кигиштим. Анан кийин жанагы сөздөрдү айттым да, ай, молдоке дедим. Ажы ушундай болуп атат. Манаска акырат болуп атат. Кыргызы салтына мынау десем, ал да абдан кече колдоду. Айтты, байке да, аке деди. Ушуну чогуу иш кылайлык деди. Биз дед кыргызын салтынан чыгып кетсек, иш болбой калат деди. Ал өзү кечен айтты. Кече жакында болду бул. Кече күнү саат 3'te жолуктук да. Анан ал да мага бир калпагын кийгизди. Жанагы өзү чыгарып аткан 2 тон куранын берди койнума. Koltuğuma kızıp anam beni uzatıp çiverdi. Aldan sonra sileştik. Anam ben ağa bir mesele koydum da. Bu Murat Ağlı Hacı degen ötketmedi mi? O son uvağın anımın hemen gövüş kıldım da. Genelde moldular kalpak çepken gibi duruyor. O son Murat Ağlı Hacı köyüsün hem geliyoruz. O son ayıtıp yürüp anam al şimdi de. Anam bu kadar ayıttım. Moldu ki iki bir vapur sıra var dedim. Biri canım Manas'ka ana Muhammed Peygamber'e asıl bayılçı dedi. Şunu toktutu ölçü dedi. Siz yanağı ağacı, yanağı çubak ağacı dağı bir öğü var yani İslam'ın üstünün. İşenmek diye. İyi, Narmatif de geldi. O yüzden Narmatif de geldin, YouTube'dan yemesini görseniz kızık da gülkün geled. Aytı odat. Cete atanlarına çeyin Müslümansınlar dedi. Aytı odat da. Cete atadan giyin narı taş doğur dedi. De. Oy tanrılasın be. Cete ata degen 30 yıldan 210 yıl. 210 yıldan artaş doğru ekendi. Hem o sonu uğu oturgan mağır olur uğu oturuyor. Çin o yürüttü. Anan aittim ben aittim. Maksat dedim benim. Şunu biz on aylık çalar ait dedim. Şu Manaslı camandıgan toktosun. Muhammed Peygamber ben Manas'a akarat geldir verdim. Antgeni köp elder Müslüman dinin armayt. Muhammed'i tutu adı da. Kırgızlar göğüs, Manas деп атабыз турал. Анан эң негизги эмеге ушуга токтодук, кыргызын салтын кармайлык деди. Жанагыдай
Өкүрүккө каршы болгон тигилерди токтотобуз деп. Салтты кармашыбыз керек. Оо, салтты кармашыбыз керек. Рахмат сизге. Рахмат сизге. Кечээ жакында Россиянын президенти социалдык тармактарга ар бир жаран паспорту менен катталат деген чечим чыгарды да. Эгер бара-бара ушул нерсе да бизге келсе, жогорудагыдай көрүнүштөр азаят болуш керек деген бир ой туулат экен да. Негативдүү ушундай көрүнүштөрдөн арылуунун бирден бир жолу да, дагы кайсы жолдорду тапсак болот? Кайсы жолдорду көрө билесиз сиз? Биз кыргыз болгондон кийин биз кыргызстан эрежелери менен жашашыбыз керек. Эми үчүн биздин ата-бабаларыбыз жашаган, ушул жерде ата-бабаларыбыз сактаган, анан биз кыргыз мамлекетин Кыргызстан деген сөз, кыргыздар турган жер деген сөз, туурабы? Бул биздин жерибиз. Биз ушул жерде жашаганда биз мына азыр жогорку жолдоштор айтып кеткендей, биз өзүбүздүн эрежебиз менен жашашыбыз керек. Эгер ага эрежебиз жок болсо, биз сөзсүз түрдө башка бирөөлөрдүн эрежесине ээрчип кеткенге муктаж болобуз. Биз кыргыз болуш үчүн кыргызды келечегин, кыргызды сактап калыш үчүн биз өзүбүздүн улуттук баалуулуктарыбызга кайрылышыбыз керек. Но Анарбек ага айтып аткан, башка жолдоштор айтып аткан баарык нерселер бул күйгөндөн айтып аткан сөз. Кыргызстан улуттук баалуулуктары жок болсо, биз кыргызча ойлоно албай калабыз. Кыргызча сүйлөбөй калабыз. Өзүбүздү кыргыз сезбей калабыз. Мен мисалы үчүн кыргыз болуп туулгандан кийин кыргыз болгум келет. Мен балдарым кыргыз болушун каалайм. Ушу Кыргызстан сакталышын каалайм. Ушул жерден башка жерге мен балдарым кыргыз болуп жашай алам. Чоң рахмат силерге. Манас эпосунун тирүү эпос катары жашап келгенине манасчыларыбыздын салымы зор. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө манасчыларыбыздын пикирин укпай койбосок болбойт. Анда эмесе бизде студияда белгилүү манасчы филология илимдеринин кандидаты Таланталы Бакчиев жана ошондой эле белгилүү манасчы Камил Мамадалиев келген. Келиңиздер. Таланталы, айтсаңыз, Манас эпосу дегенде биз сөзсүз түрдө касиет дүйнө, кайып дүйнө деген түшүнүктөрдү эске алабыз да. Анан ушундай бир чоң элдин ишениминде бир чоң ишенимди жараткан баатырга ушундай сөздөр айтылып жатканына манасчы катары сиздин пикириңиз? Эми бул бүгүн эле эмес, буга чейин да болуп келген мындай кагылышуулар. Мындай тирешүү Манас дүйнөсү менен же болбосо манасчылардын деп эле коелучу, ушу Манас дүйнөсүн алып жүрүүчүлөр. Манасчылар менен исламды алып жүрүүчүлөрдүн ортосунда мындай кагылышуулар, тирешүүлөр өзгөчө 19-чу кылымдын орто ченинен тартып, экинчи жарымынан тартып, 20-чу кылымдын башына чейин бул болуп келген көрүнүш. Бүгүнкү күнгө чейин Манасчыларды дагы, Манасты дагы анык тааный элекпиз. Манасчыны биз расмий түрдө тааный элек мамлекет. Манасчы ким өзү? Артист экен манасчы. Наам берет экен, эмгек сиңирген артист, эл артисти деген. Манасчы деген маскара поз экен. Манасчы деген көңүл ачуучу бир курал экен. Ал эми Манасты биз көркөм чыгарма деп атабыз, тарыхый чыгарма деп атабыз, көркөм эпос деп атабыз. Эл болсо муну баатыр, улуу инсан деп атат. Пайгамбарга тете адам болгон дейт, кыргыздын сактоочусу деп атат. А расмий түрдө биз муну тааный элекпиз да. Биз эгерде Манаска мынау Манас ата деп атабыз. Манас атабыз улук, биздин улуу күчүбүз, улуу касиетибиз. Биз ошондон тараганбыз деп атабыз. Ошентип айтып атабыз да, туурабы? Ошентип айтып атабыз. А бирок илимде бул эпос катары, бул көркөм образ катары гана берилип атпайбы? Бизди орусча айтканда давайте это решим. Келгиле чечишип алалы. Келгиле чечишип алалы. Талантталыбы? Менимче манасчылардын башын бириктирген мамлекеттик уюм дагы жок бүгүнкү күндө. Албетте. Расмий мамлекеттик уюм да жок. Айтып атпаймынбы, эгерде манасчынын бүгүнкү күндө манасчыны расмий тааный элек болсо, демек уюму да жок. Биз албетте бул маселе менен бир катар ирет тетиги 98-чы жылдан бери кайрылып келе жатабыз. 95-чы жылда бул маселе көтөрүлгөн 1000 жылдыкта. Бирок тилекке каршы бул маселе бүгүнкү күнгө чейин чечиле элек. Ошол себептүү муну коомчулук өзү көтөрүп, мамлекеттик эмес уюмдарды түзүп, Манас мурас, мына Саякбай манасчы жана бир катар уюмдар түзүлүп, анан эми кандай максатта түзүлүп атат бул башка маселе.
Ana jetekçiler kanday maksatta tüzüp atat. Jetekçi olup. Birok oşol dalalattar bolup atkandığı dağı aykın. Men dağı bir jolu kaytalayım. Eğer de biz kırgız eli, alemi kırgız elinin başında turgan bilik, mamlekettin başında turgan bilik, Manastı taktap, tanıp almayınca bul masele dağı da bolu veret. Manas kırgız eli için kim? Görköm obraz mı? Epostu kaharman mı? Bul ulu batır mı? Bul ulu kan mı? Bul jol başçı mı? Eldi sakta uçu mu? Korku uçu mu? Emne? Ce kim? Atası. Anday olsa ata dep tanıyla. Ata dep tanıyla. Buna eğer de ilimi yolmenin alıp karaganda, ilimi göz karışmenin alganda biz münake huzurge bizim özümüzün borborduk, Bişkek şaharındaki borborduk ayantıka görköm kaharmanga estelik turguzu aldık, ornotu aldık. Görköm kaharmanga, görköm çıkarmanın görköm kaharmanına estelik ornotup koyduk. Oşogon kandaydır bir dengelde tazimet otuz, anı ıyık tut otuz. Görköm obrazga, görköm çıkarmanın kaharmanına. Oşol sebepti, oşol sebepti dağı da bir yolu kaytılayım. Biz oşonu anıktap alışımız gerek. Kaçan biz anı anıktasak, oşonda ilim menen koğumdun ortasında canağınday kağılışuğularda bol boyut. Manasçılık yolu oğuy mesekenin bileviz. Jön adam Manas aytpayt. Negizi Manasçı deyinde bizde uşul düşünüktör geled de. Siz üçün Manas Baatır kim? Жакшы, эң жакшы суроо бул. Бул Манасты жекеле Манасчылар эмес, Манасты жалпы кыргыз эли жан дүйнөсү менен туя билет жана көкүрөгү менен сезет. Кыргызда жакшы кеп бар, аян болбой, баян болбойт деп. Манасы жөн эле жерден чыга кал эле бир эки сөздүн башын косуп, бир эл астына оозанып кете албайт. Аны бир кандайдыр бир күч дарыйт. Ал күч ким? Al güç oşol bizden basıp ötkön, bizden tarıхыбызды, bizden кийинки урпакка калтырып кеткен бабаларыбыз дарыйт да. Бардык манасчылар ошондой эле сөздү башташат да. Мен ушундай баатырды көрдүм. Ак сакал жайкалган ак калпагы башында Бакай бабам экен, ак эле чеги башында каныкей энем экен, көк зоот кийген баатыр Манас атам экен деп. Ал тургай акын жазуучуларга чейин ырылып тургандыгы чындык да. Бул биздин улуу касиет дүйнөсү деп айтсак болот. Эми ошол сыяктуу Манастын бизде кандай күчү бар экенин да көрүнүп турат да. Келдибек Манас айтканда жинчалгандар айткандыгы, ал тургай ылаңдаган мал айткандыгы айтылат. Ал Келдибек атанын доорунда деле эмес, ал биздин башыбызда азыркы Манастардын көз карашында дагы өтүп атканы, жеке өзүмдүн башыман да өткөндүгү далил да. Токетери ошол улуу Манас бабабыздын бар экендиги жана жалпы кыргыз эли Манас деп жашагандыгы чындык. Ал эми жана сос тармактарындагы биздин тиги бир туугандар деп айтканга ооз бара турган адамдар эмес да булар. Булар деген бир кыргыз элине бир кандайдыр бир душмандыкты көрсөтүп аткан баягы акылы жетпей аткандык балким. Мындай дүйнөнү билбегендик, өзүнүн атасы ким экендигин билбегендик да. Жатып алып өйдө түкүргөндүр. Балким түкүрүгү бетине жете электер анын. Бул түкүрүк бетине жеткен кезде мен түкүргөн турбаймынбы деп бир эсине келеттир. Муну азыр таланталы агабыз жакшы ой пикирлерин айтып кетти. Муну мамлекет мыйзам чегинде. Муну биз жөнөкөй нерсе менен кыйкыр көкүрүк менен эмес, мыйзамдын чегинде муну жоопко тартып, кийинки учурда дагы ушундай Манас атабыздын өзүнүн бир улуу касиетин акырат келтиргендерге өтө чоң иш чара кылыш керек да. Булар жоопко тартылыш керек. Кылган колу менен кылганды мойну менен тартыш керек булар. Чоң рахмат. Урматтуу аудитория, сиздер да өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди билдирсеңиздер болот. Кыргызстан бүгүнкү жашап аткан күнүбүздү эвак айтып китептерде ошол жазылып турат. Ал жерде айтып койду. Адам тапкысы ой кылдык деди. Же болбосо акыл жеткиси ой кылдык деп так даана айтып койгон. Мисалы мен лириктин сөзү менен айта турган болсом, Манас дейт, бул бүткүл дүйнөдөгү акыл эстин борбору деп айткан. А жогорку Манас дейт, жогорку акыл эстин борбору деп айтып турган да. Биз ушуну кыргыздар өзүбүз
таанып айтабыз. Биз ушул деңгээлге, ушул деңгээлдик көз карашты айтылбай атабыз да. Негизи өзүбүздүн салттан тайып, жолдон өзүбүздүн жолдон адашып кеткен эмеси да, өтө майдаланып кеттик. Эми бул жолдон чыгуунун эмеси биз өзүбүздүн салтыбызга кайтышыбыз керек. Өзүбүздүн жолубузга. Ошондо кыргыздар өнүгөт, өсөт. Мына бүгүнкү күндө теңир деп айткан адамдар өгөйлөнүп калды. Өзүбүздүн атабадан атабабыз чыштап кеткен жерде. Ошон үчүн биз кайта өзүбүздүн жолго өтүшүбүз керек. Анан кийин мына бизди мына салтыбызды бузуп, мына чубак ажы эми эки бир туугандын балдары үйлөнсө болот деп атат. Бул деген медицина жагына да туура келбейт негизичи. Кыргыздын салтына да туура келбейт. Бул деген түздөн түз кыргыз элинин генофондун бузуп, кыргызды жок кылуу саясаты. Ал мисалы Манас атабызды айтып атпайбы? Ол Манас атабыз бул океанда отпайбы, бул чексиз деп атат да. Значит, бул ааламда айтылып атат да. Айкөлү Манас бабабыз өзүнүн тирүү кезинде бизге төрүктү мындай осуят калтырыптыр да. Эгем теңир үлгүсү адилеттүү сөз болор. Сөз атасы чечендер мүлдө ааламга көз болор дептир. Кыргыз элинин келечегине кайдыгер карабаган инсандар студияга келип маек куруп беришти. Баарыңыздарга чоң рахмат. Эмне демекчибиз? Кыргыз кыйын кездерде дагы Манас атанын колдоосу менен жеңип келген. Ар дайым Манас атабыздын арбагы колдосун, теңир жалгасын. Бар болуңуздар.